Дал ушул сиз айтып аткан нерсени айтты окшойт да. Мындай мен кандай көрүнүп атат болдум экен? Өкмөткө жаман таң калам дейт. Булар да кичине буяк иштейби, иштебейби дейт. Байкемдерден уурданып, төркүндөрүмдөн, анткени алар артистке жибербейт да. Оозуң ачылат барганда. Биз бир колхоздон баргандай эле болдук да. Эми тил укканды айтпа. Өлүк тириңди көрөйүн деп эжем тим эле. Анткени мен өзүм ата энеси жок чоңойгон кызмын да. Тем более биздин артыбызда артист деген бир сөз бар да. Ошону айтам. Ошол аялдын эми башка жагын, майдаларын айтпай эле коеюн. «Возьми дочку, уезжай отсюда» деген репликасы болду да мага. Оор бекен эже, жалгыз жүк көтөргөн. Кыйын, кыйын, аябай кыйын болду дейм. Мама, эмнеге эми биз чоңойбодукпу дегенди укканда, анан жок, экинчиге илишпейм дейм өзүмө. Көзүмөн жаш агып кетет. Атам менен энемдин өңүн билбей калгандыгым да, тааныбайм да ошо. Саламатсыздарбы, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү! Бүгүн мен жалаң улуу муундан, театрдын далай изин көргөн адамдардан жанталашып, маек алып, ушул адамдардын баскан изине бир сүңгүйүн деген жакшы тилегим менен Кыргыз Республикасынын эл артисти Турганбүбү Бообекова менен сонун маек кылам. Саламатсызбы, эжем? Саламатчылык. Аябай ушундай кызык дүйнө да. Ушу азыр эле театрга кирип, жытын жыттап, бир өзгөчө бир аурасы, энергетикасы бар го. Ооба. Сезесиздерби аны? Сезебиз, сезебиз. И андан дагычы мындай азыр кирип, мындай жөн эле коридору, анан фойелерин көргөндө ушундай болуп атпайсыңбы. Ал эми сахнага чыкканда, сахнанын өзүнө барганда бир шумдуктай бир касиет бар да сахнадачы. Вот эми ошол касиет, бул биз өмүр бою ошону сезип келатабыз да, сахнанын касиетинчи. Анткени канча убактылар болду, ушунчалык ооруп, чыдай албай, ичибиз ооруппу, тишибиз ооруппу, ушундай кыйналып аткан убактарда дагы баягы эми ишке, ролго чыгыш керек да, спектакль жүрүп атат да, элди уюштурулган. Ошо сахнага чыгаар менен баягы оорун таптакыр сезбей каласың да, тып басылат. Бир кудурети бар да сахнанынчы, аябай кандай да бир касиети бар да. Сахнага чыкканда, билбейм, кандай бир же өзүбүздүн бир бүткүл эмебиз, бүт организм өзү бир ошол эле жасалып аткан чыгармачылык эмгектен бир өзүнчө бир тамактанып, өзүнчө дарыланып калабы. Руханий. Же болбосо бүт нервтин баары тең түйүлүп, ошол жанагы жасап аткан ишке жумшалып, тиги башка ооруп аткан жерден такыр сезбей отключить этип калабы иши кылып. Бир анан кереметтүү бир касиети бар да сахнанын, өзүнүн деле касиети бар. Анткени касиети бар үчүн бул жерден эмне деген залкарлар, адамдар, эмне деген таланттар, эмне деген, өзүң айткандай, залкар эжелер, байкелер. Азыр мына биз эң улуусу болуп калдык. Биздин курбалдаштар, бизден канча кичүү деле бир керемет жаш актрисалар, актерлор деле болду. Ошонун баардыгынын бир Алла Тааламдын өзүнөн бир берилген бир чымындар бар да. Ошол чымындар коргойт го деп ойлоп кетем менчи, өзүбүз байкабасак делечи. Баягы улуу артисттерди жөнүндө деле айтылып калат го, мындай жашоо, жай турмушта көрсөң такыр башка, анан сахнага чыга келсе эле өңү, түсү тим эле баардыгы бап келишип, такыр башка адам болуп куулуп чыга келишет депчи. Ооба, өзгөрүп кетет. Адамга дагы бир ажар берет турбайбы сахна? Ооба, ошентип коет. Анан кийин бир кандайдыр бир күч келет да, бир күч келет, бир мындай бир энергетика да бир башкача болот да, бир ушунчалык бирчи. Анан эң негизгиси, ошол ойноп аткан адамдын жашоосуна, өмүрүнө өтүп кетесиң да. Ооба. Эми анан репетиция убагында бир айлап, Эмес. 2 айлап, 3 айлап репетицияларда талдап, анализдеп, анан ал адамдын өмүр баянын түзүп, анан бүткүл баягы өзүңдүкү сыяктангандай эле анын бүткүл өмүр баянын баарын түзүп, анан эмне үчүн ушул тагдырга туш келген, себеби эмненин баарын анализдеп чыгабыз да. Анан кийин бирок ага чейин бирөөнүн жашоосун анализдеп, бирөөнүн өмүр баянын түзүп билесиң да, башка адам экенинчи. Анан баягы баардык эме болуп, анан премьерага келгенде, элдин астына чыкканда, баягы тиешелүү жоопкерчиликтүү убакыт келгенде, сен ал адамды таптакыр унутуп каласың да. Ал бөлөк адам кылбай, ошол жашоосуна кирип, Сиңип ошонун кетесиң. баскан изинен басып аткандай, ошонун баардык тарткан ырахатыбы, күйүтүбү, ошонун баары тең сенин башыңа келип калгандай болуп, ошону өзүң көтөрүп кетесиң да. Анан ошол учурда сен болбой эле ошол адамга айланганда, анан сенин жанагы проблемаларың жоголуп кеткени, ооруларың жоголуп кеткени ошондон болуш керек. Анткени ошончолук ишеним, ошончолук баягы ошого өтүп кетүү, ошол адамга өтүп кетүү, ошол адам тигил адамдын жашоосун жашатып салат да. Сонун. Анан өзгөрүп кеткен ошо да, ошондой, ошол баскандай басып, ошол кеткендей болуп, бүт баары ошол адамдын бүткүл баягы привычкаларына, манераларына, сүйлөө, басуу, туруу, кароо, ошонун баарын ошого өтүп кетесиң дагы, анан сахнадан сен болбой каласың да. Сонун. Жана Жамал Сейдакматова эже раматылык айтты эле да: «Искусстводогу өзүңдү эмес, өзүңдөгү искусствону сүй», — депчи. Ооба. Азыр мындай дал ушул сиз айтып аткан нерсени айтты окшойт да. Мындай мен кандай көрүнүп атат болдум экен Туура. дебейчи, Туура. болгон жан дүйнөң менен ойно деген окшойт депчи. Ооба, туура. Окутуп атканда деле жана менин бир классташым бар, ини классташ болуп кетет, Желдең деген, тиги Ак Өлөң деп көлдө. Анан биз 5 жыл окуп келип неметкенден кийин, бир күнү анан отурганбыз, классташтар болуп отуруп, эме кылып, отуруш кылып атабыз да, аябай жыргап, жолугуп алып барыбыз. Анан десең, анан өзү ушундай эмерээк да, кичине чымчыбыраак сүйлөгөн, какмачыраак сүйлөгөн. «Ай, мен түшүнбөйм, — дейт, — мен ушу өкмөткө жаман таң калам, — дейт. — Булар да кичине бияк иштейби, иштебейби, — дейт. — А ушул артистти 5 жыл эмне үчүн окутат, — дейт да. — Дагы акча төлөп, дагы стипендия берет, — дейт. — Анан 5 жыл окутуп, анан Москвага жиберип, башка тиги эме калбай калгансып, расход калбай калгансып, эмне окутат ушу 5 жыл артисттиктин, 5 жыл окуп эмне кереги бар?» — деп. Анан баарыбыз күлүп атпайбызбы, анын сөзүнө таарынч эмеспиз да. Анан күлүп, анын сыңарындай ошо 5 жылдын ичинде ушул азыр өзүң айткан, ошо эжем, Жамал эжем айтып атпайсыңбы, ошол мектептин баарын окутуп чыгат да, биринчи курсунан баштап. Эми ал кесиптик окуу өзү биринчи кезекте турат, андан кийин баягы билим деңгээлибизди, калган жагын өнүктүрүш керек да. Ооба. Түшүнүгүбүздү дегендей. Эми актер деген мындай да, актер деген бүткүл кесиптин тармагын билиш керек. Багажы жок болсо ойной албайт да. Ал бир күнү саясатчы болуп калышы мүмкүн, депутат болуп калышы мүмкүн, ал бир күнү юрист болуп калышы мүмкүн, ал бир күнү хирург болуп калышы мүмкүн, медик болуп калышы мүмкүн, ал бир күнү экономист болуп калышы мүмкүн, ал күнү врач болуп, эме, бухгалтер болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн ушу сенин акырындык менен ошо 5 жылдын ичинде ушундай сабактар да кирет да, жалпы билимди өнүктүрүү боюнча бир көп сабактар кирет да кадимкидей. Анан ошолордун баарын жакшы окушуң керек да. Жакшы окуп, мындай баардык жагынан төп келген, мындай билимдүү адам болуп чыкса, а кийин ошол чындыгында ошо драматургдардын берген, жазган образдарын, ким экен, койчу болушу мүмкүн, ким, кандай адам, пейили кандай, түшүнүгү кандай, көз карашы кандай, адамдык сапаты кандай дегендердин баарын талдайбыз да ролду алганда. Ошонун баардыгын окутат да бизге. Ошонун баардыгын окутуп, анан баягы көзүбүздү ачып, анан кийин жөн эле баягы бирөөнү туурап берген эле бир өнөрпоз эмес, жөн эле туурап берген өнөрпоз эмес, ошол адамдын түбү сөңгүгүн талдай билген, ошол пьесадагы кылып аткан жоруктарды эмне себептен жасады, кайсысы жакшы сапаты менен же болбосо кайсысы жаман сапаты менен деген сыяктуу болуп. Анан жана эжемдин айтканы, жана өзүң айтып атпайсыңбы, ошону өтүп кетет болуш керек деп. Анан ошону. Муктат. Анан жанагы профессионалдуу актер, профессионалдуу эмес актер деген терминдер айтылып жүрбөйбү. Ошол экөө так ушунун эле айырмасы да. Ошондой билим алган актер, жок, ал билимди албай эле кудайдын берген таланты менен, мындай чала учук билим менен эле актер болуп жүргөн актердун ортосунда ушул бул иштөө процессинде аябай режиссерлорго аябай сезилет да, аябай сезилет ушул нерсечи. Анан бизге айтат, жана өзүң айткандай, сен өзүңдү искусстводон сүйбө деп окутат да. Ал окутат ушуну кадимкидей наказ: искусствону өзүңдөн сүй дейт. Сен өзүңдү ойлобой калышың керек да. Ошол ал жасап аткан искусствонун ошол эмгеги, иши, ким, кандай, ошону биринчи орунга, ошону даңазалап, ошону алып чыгышың керек. Сонун. А кээде биз, өзүң айткандай, кээде мындай өзүбүздү жакшы көрөбүз да, анан унута албайбыз да. Ооба, чын, өзүбүз чыгып кетет. Анан айрыкча деле мындай актрисалар көбүнчө сахнада сулуу болгонду жакшы көрөбүз да. Анан мындай сулууланабыз, антебиз, мынтебиз. Анан ошол тармактарды дагы баягы профессионалдык көз караш менен караш керек да. Туура. Анан театрда керемет сөздөр бар да. Эми театрдын өзүнүн сонун бир бул театр — это турмуштун өзүн чагылдыруу деп коет да, күзгү, турмуштун өзүнүн күзгүсү дейт. Мисалы үчүн, мендей аялдын тагдыры жазылган пьеса болсо, ошо менин тагдырымды толук кандуу чагылдырышы керек да, ашыкча сулуу кылбай, ашыкча жаман кылбай. Ошондой мен кандай аял болсом, кандай адам болгон болсом, ошону менен ошо актрисалар дагы ошо алган ролун дал ошондой кылып берүүгө даярданыш керек да, андан ашып кетпеш керек да. А биз бирок кандай аялды ойносок деле сулуу кылганды жакшы көрөбүз да. Чын. Эже, сиз Москвага барып окудуңуз да, э? Анан ошол баратканда мындай кандай сезимдер болду? Мындай мен кыз киши болсом, айылдан чыгып, кандай ошол чоң турмушка, чоң жашоого, чоң шаарга аралашуу кыйын болдубу, эже? Кыйын болду, конечно. Мен эми бир айылдан, мен кичине шаар көрүп калгам да. Бишкекте окуп калдым. Эме, анда Фрунзе болчу, №1 мектеп интернатта окугам мен. Анан эмне болгон күндө дагы шаарга аралашып калган адам болуп, бирок толук кандуу деле шаардык болгон эмесмин. Анткени интернат деген ал башкача чөйрө, мындай өзүң билесиң, эменин ичинде. Анан орус тилин деле жакшы билбейт элем. Анан Москвага ошол жерден тур болуп өтүп калдык. Анан мен мединститутта окуп атканмын да өзүм. Мединститутта окуп атып, анан кийин байкемдерден уурданып, төркүндөрүмдөн, анткени алар артистке жибербейт да. Анан эми боюң 1,5 метр болсо, анан кээ бирде кеч бириң бир чыгаан сулуу болбосоң, анан алар айтат да: «Балам, кой, барып, сен мына характериң ушуга ылайык, сен жакшы эле медик болуп чыгасың, сенден пайда көбүрөөк болот андан көрө», — деп мединститутка тапшырып салышкан. Анан кийин өтүп калгам да. Өтүп калып, анан как раз жыл бүтүп аткан да, сессиялар башталат эмеспи окуу жайлардын, жазгы июнь айлары башталып, ошентип калган мезгилде анан эметип калдык да, тапшырып калдык. Майда тапшырдык, май айында эметилди гезитке реклама. Анан буйрук экен, өтүп калдым. Ошо кебете кешпириме карабай эле өтүп калдым. Анан кийин, ооба, анан же булат сылатым жок эле өтүп калдым. Анткени ректордун эме, биздин институттун ректору өзү келди. Ак сакал, абышка, ак чач, буркуйган, момундай болгон, улгайган адам өзү келди. Өзү келип набор алды дагы, кыйшык мыйшыктар кире албай калышты да, беркиндейлер кире албай калды да, мындай жойломойлор кире албай калды да. Анан жылаңач эле ушул абышканын өзүнүн эле эмеси менен болуп өтүп кетишти да. Анан ошентип өтүп калдым. Анан эми Москвага барганда эми ал шаар деген такыр башка чөйрө, башка. Анан кийин оозуң ачылат барганда. Биз бир колхоздон баргандай эле болдук да. Ал кезде Фрунзе биз үчүн шумдуктай бир сонун шаар болгону менен, Москвага баргандан кийин мындай эле болуп калат экен да, чакан эле болуп калат экен да. Анан кийин окудук. Окуп атып кыйналдым. Мен башка курсташтарымды билбейм эми, алар үчүн жооп бере албайм, ар ким өзүнө да. Мен аябай кыйналдым орус тилинен, орус тил билбегендиктен кыйналдым. Бирок аракетчилдик менен ошо. Жаккай ушу библиотекадан чыкпай, ошо жакшы окуп, аракет кылып, ошентип отуруп, анан кийин, анан экинчи курстун аяк ченинде, анан ошо 4кө окуй баштадым да. 3 деген баадан көтөрүлө баштадым. Анан үчүнчүнүн башында, анан жалаң 4-5ке өтүп калдым, 4-5 менен окуп калдым. Анан өзүм курсташым дагы, комнаталашым Мария Курманалиева деген кызыбыз бар эле, бизден улуу эле, эже катарында. Ошо Марийка мага аябай жардам берди да, жакшы көрөт эле мени аябай. Анан бүт ал смесь кыз да, украинка менен кыргыздан. Анан анын тили өзү эле орус тилинин кызы да. Анан аябай жардам берип, тарбиялаган мааниде да карады да, мага сиңдиси сыяктуу карап: «Оку, театрлардан калба, лишний кыйшык мыйшык барба турган, сага окуш керек», тигиндей мындай деп аябай насааты жакшы болду. Анан ошол аягында киши болуп калдым. А келгенде мындай өзгөрүлүп келдиңизби? Өзгөрүлүп келесиң. Биринчи курсту бүтүп, анан келгенде эле, мындай үйгө келгенде, классташтарыбыз бар да, чурулдап жолугушабыз да, жазышып турабыз. Анда сотка жок, жазышып турабыз да. Анан келгенде кадимкидей алар көзүмө, менин көзүмө мындай кичине башкачараак көрүнүп калат экен да, ошондой болуп калды да. Андан кийинки жылдарда келгенде андан ого башкача болуп. Аң сезимиңер өстү, билимиңер өстү. Ошентип, ушундай болуп, мындай бир өзүнчө отурганда салыштырмалуу айырмаларды сезип калат экен кишичи. Анан сезип калып, анан кубанасың да, кубанып, демек, мен бир тиешелүү деңгээлде бир өзүмө бир мындай өсүш алып аткан болушум керек деген бир. Анан балдар, кыздарыбыз айтат да, классташым да айтат, кыздарым да айтат: «Ии, турган тигиндей мындай», — депчи. Анан ооба деп кубанып, анан мугалимдерибиз аябай мыкты болуп калды биздин. Ошо ГИТИС боюнча, ГИТИС деп коет, ал кезде эң биринчи дүйнөлүк деңгээлдеги театралдык окуу жайы да болчу да. Азыр академия болду, азыр деле ошондой өтө кымбат өтүш. Анан ошонун эң мен деген мугалимдерим, эми баягы ректор өзү бизди алып кеткен үчүн болуш керек деп ойлойм. Анан институттун эң мыкты мугалимдерин бизге берди да, мугалим окутуучулар. Анан алар бизди ууштап кармады, өзүң түшүнөсүң да, ууштап, аябай строгий, аябай жакшы кармашты да биздичи. Эжекелерибиз, Нина Викторовна Чифранова деген эжекебиз бар эле, эме, көркөм жетекчинин кийинкиси эле, бизди тим эле тыкыйта кармады да ушунчалыкчы. Күнүгө эртең менен келгенде бутубуздун башынан башыбызга чейин карайт. Колдо эч тырмак, эчтеке жок, бетте эчтеке жок, ошонун баарын. Боек боёнбойсуңар? Боёнбойбуз. Тырмак өстүрбөйсүңөр? Тырмактарды өстүргөндөн кийин кызыл ала кылып боеп, андай мындай кылбайбыз. Анан негизги эле оюбузду, негизги эле биздин багытыбызды ошол эмеге бурду да, актерлук чеберчилик сабагына. Ошого тапшырмаларды берип, тапшырмаларды аябай көп беришет эле. Анан биз жасап келишибиз керек да, этюд ойлоп таап келишибиз керек, андай мындай ойлоп таап келишибиз керек. Ошолор менен иштеп эле, анан өзүбүзчө эле кужуңдап эле, ушул сабактан башыбыз чыкпай эле. А мындай кыргыздар чогулуп алып, отуруш жасап, ал антип мынтип элеңер? Общежитияда. Болчу беле? Анан кандай болчу эле? Кыргыздардын эң эле көп окуган окуу жайы эле биз болдук да. Кыргыздар көп окуган эле биз болдук, 24. Калган окуу жайлардан да азыр аябай көп болуп кетпеди. Анда кайсыл окуу жай болбосун, бирөөндө бир экөө же бир үчөө, эң эле көбүндө бир бешөө окуп атса, ошо серейип, ушундай аз окушчу да. Анда Москва деген азыркы биздин тиги Америка, тиги элдердей болчу да ал кездечи. Анан көп эле биз болчубуз. Анан кийин кыргыздар день землячества уюштурушат эле. Мындай чыгаан балдар, жигиттер, кыздар да бар эле да. Ошолор уюштуруп, анан чогулат элек баарыбыздар чогулуп, жылына бир жолу чогулат элек. Анан чогулуп, бир эмеде, бир столовойдо, ал кезде столовой деле биринчи орунда болчу да. Укмуш болчу да, силердин рестораныңар болчу да. Ошо, анан ошо чогулуп, аябагандай баягы таанышып, биз балдарыбыз концерт коет эле, жакшынакай общение болуп, бири бирибизди көрүп, ошентип жүрүп, жигит балдарыбыз түгөй табышты, кыздарыбыз түгөй табышты дегендей иштер жүрөт экен эми жаштар болгондон кийин. Анан а өзүбүз деле общежитиябызда. Жакшы, ынтымактуу жашачубуз. А үйдөгүлөр эмне деди, эже? Анан качып кетпедиңиз беле? Качып кеткем. Алар эмне дейт эле, мен өткөндөн кийин орто жолдо 2 ай убакыт болуп калды. Виза бергенден, августта кетесиңер деди, 25-инде. Ага чейин мен иштедим. Бияктан фабрикага кирип алып, дудуктардын фабрикасына кирип алып иштеп, акча таптым, жол кире. Ошон үчүн алар бербейт эле да. 2 айдын ичинде жол кире таптым өзүмө. Бар жогун эметип алып, анан кийин анан кетээрге жакын бардым. Кетээрге бир ашып кетсе, бир 3-4 күн калганда эле бардым балыкчыга, эжекемкине. Анан барып, анан кийин баргандан кийин анан эми тил укканды айтпа. Урушат. Өлүк тириңди көрөйүн деп эжем тим эле каякта бир артист. Анан? Ошондой, ошол да ишпи деп аябай. Ошол кезде түшүнүктөр ошондой болчу. Артист десе эле баары тескери мындай ой жүгүртүшүп эле, чочушуп эле, анан уруксат беришчү эмес да көбүбүзгөчү. Анан деп, анан мен айттым: «Биз кетебиз, кетип атам мен». Акчаны кайдан аласың?» — деп. «Акчам бар, иштедим, акча таптым». Анткени мен өзүм ата энеси жок чоңойгон кызмын да. Мен эжекелерим, байкелерим менен эле мынтем да. Так, мен атам энемди билбейм, элестире да жок мендечи. Кичинекей кезинде. 3,5 жашымда энем кеткен экен, 4,5ымда атам кеткен экен. Анан ошо бир байкем бизди чогултуп, 16 жашта калган ошол байкем эметип, айылдан мектепти бүтүп кеткиче ошо айылда тракторист болуп иштеп, бизди карап туруп, анан биз айылдан бүткөндөн кийин интернаттарга бөлүштүргөн ошо да байкем. Эжемди дагы ошондой кылып, анан мени, анан интернат мектепти бүткөндө эжемди бул женпедти, Арабаев да азыр, ага киргизип, мени болсо анан мединститутка киргизип, кичине өзү серьезныйраак адам бололу деп, өзү сельхозго тапшырып, ада бир байкемди тиги профтехке тапшырып, ушинтип байкуш байкем эми жетим жесир бойдон калбай, билимдүү, илимдүү бололу, серьезный жашайлы деп аракет кылса, мен несерьезный жака кетип калып атпаймынбы. Алардын ою боюнча мен туура эмес жака кетип калып атпаймынбы. Катты тийген экен да аларга. Анан акча сурабайм силерден дедим, акчам бар, жол кирем. Бирок анда арзан болчу. Күзүндө бар студенттик билет менен болчу студенттерге Москвага. Анан деп, анан кийин анан бүттү тиги. Анан мединститутту таштап койдум да. Аяка мен кайра студент болбой калдым да. Бир эки эмем берилбей калган да. Бияка өттү дегенден жашмын да. Бүттү, ГИТИСке өткөн, спискага кирип неметкенден кийин, анан ары экзаменге барбай койдум да. Мен эми Москвадан окуй турган кишимин да, мен Москва деп. Анан ал мединститут калып калды да. Болбосо алар айдап барып бүткөн болгонум да. Окутуп коймок. Окутуп коймок, окутуп коймок. Анан элде, анан ошо ошондой. Москвадан бүтүрдүңүз, анан келдиңиз, анан кайсы театрга бөлүндүңүз? Келгенибизде эле бизди бүтө электе эле, биз бүтө электе эле чогубуз менен эле Ош театры салынып аткан да, ушундай да. Марат байкелер менен Ошко. Марат байкең, Дүйшөн байкең, мына Гүлайым эжекең, Назир эжекең, Мамбетов эжекең, Ажыбеков эжекең, Шеримбек курсташыбыз, өзүңдүн папашкаң, баары эми 22 киши, 22 киши, 24 болчубуз, экөө бияка калып калды. Анткени экөөнүн тең жолдоштору мурунку жылы бүтүп кеткен Москвадан. Гүлсара Ажыбекованын жолдошу художниктикин бүтүп, бир жыл мурун кеткен. Ал анын күйөөсүнө карап калып калды, кырдырамга калды. Жана Марика, жана мени жакшы караган эжеке кыз, анын күйөөсү Валера бир жыл мурун келип орус театрына кирген. Ал академге калып калды. Экөө эле калды академде. Калганыбызды чогуу бойдон эле Ошко алып кетти. Министерство ошондой чечим кылып койду, колубузга диплом бербей койду. «2 жылдан кийин аласыңар», — деп койду. «Отработаете потом». Анан отработка кылып, диплом бербей атса, барасың да, каяка бар десе барасың да. Ладно деп, анан баарыбыз Ошко бардык гүлдөп. Барып, театр бүтө элек экен. Жалал Абадка алып барды. Жалал Абадда ДК бар экен, жакшынакай, бирок кичинекей. Ошого бардык да, анан Адилбек Дыйканбаев агай главный режиссер болду, Искен агай Рыскулов режиссер болду. Директорубуз дагы Ташкенттен бүткөн Асан Сапаров деген тың мыкты жигит экен. Ал шуулдап, анан эми, ну, обком бизди алаканына салды да. Өзүлөрү күтүп аткандайын алып баргандан кийин, бул министерство менен сүйлөшүлгөн иш экен. Кондушалов эже менен. Султан Ибраимовиччи, ошол киши заказ берилген экен мага, кадр даярдап бергиле, көтөрөбүз. Областта өзбек театры бар, кыргыз театры жок деп, байке, аксакал киши. Анан эже биздин баягы набор кылышып, анан жөнөткөн ошол экен. Алгачкы спектакльдериңерде көрүүчүлөр кандай кабылдады, эже? Биз беш спектакль менен келдик, беш менен келдик. Анда эжекелердин баары бар, жүрөктөрдүн бүлкүлдөгөнүн айтпа, Бакен эжелер, Даркүл эжелер, Сабир эжелер, башка Балкыбек эжелер, баары бар, агайлардын баары бар. Биз аларды тим эле кудайыбыздай көрүп, окуп, ошолордун аркасынан артист болдук да биз. Анан мына келдик театрга. Келип, анан кийин мына беш спектакльден анан кийин анан ойнодук ушул жерден. Анан ойногондо эми мындай да, эми бул эми мындай бир мактап айткандык деле эмес, бизди аябагандай дүңгүрөп кабыл алышты да, бүт дүңгүрөтүп кабыл алышып. Анан ошондон эле анан бизге «Легендарный курс» деген анан ат коюлган ошондо. «Легендарный курс», азыр ушуга чейин «Легендарный курсуңар» деп ошол поколение айта беришет. Андан кийинкилер билбейт анычы, бизди көрбөгөндөр, билбегендер. Ошол аябай жакшы көргөздүк, аябай байкелер, эжелер келип куттуктап, беттерибизден өөп, баарыбызды атыбыздан айтышып. Биз атыңдан айтса эле болбой каласың да. Эми ошондой адамдар сени эле турган тиги деп атса, мен билет экен атым тим эле деп болбой калабыз да. Конуш алып эже атыбыздан айтат. Кыйын министр болчу эже. Ошо эжеден такыр министр жок да, боло элек. Ошо канча театр бар анда, эмне, Нарын театры, биз, азыр эле болчу да театрлар. Ошондо ар бир артистти атынан билчү эже, ар бир артисттин бүт сапатын да билчү. Анан келип туруп, ар биринин өзүнүн көз карашы менен келип кайрылчу, момундай болупчу. Ушундай министр болчу да эжечи. Анан таланттарын, мыктыларын кадимкидей канатынын астында коргочу ар кандай интригалардан, ар кандай артынан айтылган эмелерден билет эле да, коргоп турат эле кадрларынчы. Ушундай вообще керемет киши болчу да. Эми бул чоң сөз да. Эженики, Конучалов эженин жетекчилиги аябагандай бир өзүнчө бир легенда да. Анан, эже, жанагы легенда актрисалар менен аралашып, мына артисттер менен неме кылып калдыңарбы, кинолорго катышып? Жок, Назира, биз анта албай калдык. Бизге ошол бакыт туш келбеди, анткени биз Ош театрында иштеп калдык да. Биз постоянно Ошто болуп калдык. Биз бияка бир жылда эле бир келебиз, фестиваль болот бир жылда бир. Жана 27-март деп День театра болуп атпайбы, биз ошого карата эле бир жылда эле бир келчүбүз да. Анан бир спектакль менен келебиз да. Комиссия барып тандайт ар бир театрдан бир. Анан ошо менен келебиз. Анан келгенде ошондо кайра жолугабыз эжекелер менен, кайра кишилер бизди көрөт. Анан кээ бирибизге мактайт, кээ бирибизге кичине сунушун айтып коет, бетиңен сылап атып айтат да. Андагычы бизге, биз эми келгиндербиз да, бул жерде жүрбөгөндөн кийин биз менен эмне урушушат эле? Конфликт жок да биз менен. Анан биз ошо сыймыктанып, эметип алып, анан кийин анан сыртынан сүйгөн боюнча эле, сыртынан баалаган боюнча эле калдык биз ал улуу залкарларды. Анан мен ушул жолу келгенде, 93-келдим да. Анан ошондо кимиси бар болсо, баягы көзү тирүү болуп, ким иштеп аткан болсо, ошол байке, ошол эжелер менен иштешип калдым да мен ошо. Ким бар экен? Мен келгенде Советбек агай да бар болчу. Бар экенби? Бар болчу. Советбек агай менен даже сахнада да болуп калдым мен, репетицияда да болуп калдым. Табалдиев агай бар эле, Досумбаев байке бар эле, Манасты ойноп турду, Манас болуп турду ошондо, биз катышып калдык. Искра Райымкулова эжем, Дулатов эжекем, Мирайда Далбаева эже анда иштеп турган. Мындай ушундай Күмүшалиева эже, ал кишинин экинчи составында болуп калдым менчи, кудайдын кулагы сүйүнсүн. Ушундай бир керемет байкелер, эжелер менен иштешип калдык. Алар менен аябай адегенде коркуп, сүрдөп, жолой албай эметип жүрдүк. Анан болду, ал кишилердин өзүлөрүнүн мээрими менен, өзүлөрүнүн бир жакшынакай мамилеси менен. Искра эже мени гримерный киргизип алды. Мени көпчүлүк кыздар турган жаштардын үстүнө кошту да. Оштон келгенде эже айтты: «Бери кел», — деди. «Кир, мына менин комнатама, 28 А дегичи ошондо. Мына менин күзгүмдө отурасың», — деди. «Менин күзгүмдө гримденесиң, ошол жерден кийинесиң. Мен анча деле көп келбейм». Деп эже ошондой бир жакшынакай, керемет мамиле жасады. Гүлшар эже мындай мугалимдиктен устатым болуп калды. Келгенден кийин бир жылга жетпей мугалимдикке да кирип калдым да, училищега. Ал жерден эжем менен чогуу иштешип, аябай мени устат кылды да, устатым болуп, мен шакирт болуп тарбиялады да. Мен азыр мына ошол эженин эмгегинин үзүрү менен, мына эжемдин айткан сөзү бар, колума берген китеби бар, өзүнүн жазган китеби жазылып турат: «Турган бүбү, сен да мендей профессор болгонуң», — деп жазып койгону бар. Мына азыр профессор болуп калдым ошо эжемдин бүткүл эмеси, жолу менен да, эмеси менен. Аябай үйрөттү да сабак бергенде, студенттер кылган мамиле кылганда чыгарып ийип: «Эмне кыйкырасың дегендей, мындай», — депчи. «Нервишти этпе, булар бүтүп бүтүп кете берет, а сенин нервиң жок каласың, андай бол». Бир сонун акыл кеңештерди айтып үйрөттү мени эжечи, Гүлшар эже. Ушул эжелердин, ошол калган эле аз эле эжелеримдин эле тарбиясына түшүп калдым мен. Кудай буюрса, түштүм, ошолордон алдым да, бир топ нерселерди алып калдым. Жакшы экен улуусу бар болгон театрда. А биз тиякта эң улуусу эле өзүбүз, кичүүсү деле өзүбүз, ортончусу деле өзүбүз болчубуз да ошто. Өзүбүз эле өзүбүздү өзү, бири бирибизди эле тарбиялап, бири бирибизди эле, ушундай болчубуз да. Ошол ушундай. А эл кандай кабыл алды эже Оштон? Жакшы кабыл алдыбы? Ошто эми, Оштун элине жөнүндө башыбызды ийип эле ыраазы болобуз бизчи. Жетекчилери кандай алаканга салган болсо, эл деле суусап мындай. Мурун кыргыз драма жок экен да, биз элди кыдырып эле жүрчүбүз да, кыдырып эле гастрол 4 айлап кыдырчубуз. Булуң бурчун калтырган жокпуз Оштон. Аябай ишенчү деп ойногондоруңуздарга. Анан ишенет, анан биз да баягы школа менен келгенбиз, школа деп коет да, окуган артисттербиз да. Анан кийин элдердин бар жогубуз чеги менен элдин эмеси, тилин таап, элди тартып алганга кудуретибиз жетет. Ошолорубуз дагы чоң роль ойноп кетти да. Анан кийин сахнада жашап аткан жашооң чындык болуп турса, элден өткөн сынчы жок, Назира. Эл ошону ушундуктай сезет да. Артисттерди эл өзү эле таразалап коет: муну мындай, муну мындай, муну мындай кылып, эл өзү эле жасап коет ошонучу. Анан анткени залда отуруп өзүлөрү тарбиялап да коет. Сен ашып баратсаң, ошону да тарбиялап да коет. Сезесиң, кадимкидей эме келет, энергетика келет, сени жактырбай атканы, энергетика келет, сени ушундай ээчип атканы, ушундай нерселердин. Биз кайра элден көп тарбия алып, тарбияландык. Элге тарбия берип атабыз деп жүрдүк, а ошону менен катар эле эл бизди тарбиялап атканын деле кийинчерээк түшүндүк да, кийинчерээк түшүндүк. Анан, эже, азыр балдарыңар, канча балаңыз бар? Силерди сыймыктанабы, биздин апабыз деп турабы? Сыймыктанат. Эки эле балам бар, эки эле балам бар. Мен 35 жашымда эле ажырашып кеткем, эки бала менен ажырашып кеткем. Анан андан кийин ошол эки баланы окутуп, тарбиялап, билимдүү кылып, кичине бутуна тургузайын деп аракет кылып, бар жогум ошого жумшалды. Эже, ал кезде ажырашуу деген укмуш чоң нерсе болсо керек да. Коомдон ар кандай сөздөр болду да, эже? Эми ар кандай сөздөр болсо керек. Анан тем более биздин артыбызда артист деген бир сөз бар да. Ошону айтам да. Артист деген бир сөзгө өтө жакшы нерселер көп жармашпай эле, кичине сын көз, ындай мындайлар жакшыраак жармашат да сөздөрчү. Анан кийин ошонун баарын эске алып туруп жашайсың да. Анан мынтсем, мындай кеп чыгат, балдарымдын дагы тарбиясы мындай болуп кала турган болсо, бул артисттин баласы дейт, бул артисттин кызы дейт деп, ошонун баарын таразалап, бүт ошону мерка менен жашоого туура келди да мага, ошо артист деген сөздүн айынан. Башка болсо, сени эл анча аңдыбайт, байкабайт, эмете берет, балдарыңды деле анча эметишпейт. А биздики аябай мындай эмерээк да, одуракай да, одуракай да, байкагыч. Элдин көзүндө турасыз да. Балдар да ошондой болуп калат: баланчанын артисттин баласы, баланча артисттин кызы деп. Сеники деле ошондой болуп калат, Назиранын баласы деп калат. Кийин жакшы болсо, Назиранын баласы экен деп. Кичине эле бирдеме болуп, эми бала кичине эле бирдеме болсо деле, сразу эле ошонун баарын ойлойсуң да, бүт ошонун баарын ойлоп жашайсың. Ошон үчүн өзүңдүн жеке жашооң жок эле болуп калат да, мындайча айткандачы. Анан эки эме менен жашадым да, ушул кесипти. Аябай кесибим мени бакты, ошо дипломум мени. Мен ошондой деп эле ойлогом. Диплом, жолдошум экөөбүз эметкенде, кичине оштук жигит болчу да, диплом, сенин дипломуң бар, менин дипломум жок деп, мындай неметип, кичине ошондой түшүнүк менен дипломуңду өрттөйм деген күндөр да болуп калган. А мен алып туруп көлгө төркүндөрүмө бербейгем дипломду, сандыкка катып койгула депчи. Анткени ушул багат мени депчи. Ошондо туура болду да ошо. Мына ошо дипломдун аркасында ушул күндө деле, ушуга чейин, ушу эл артистине чейин деле ушу дипломдун берген, мага берген мындай батасы, акыбети да. Анан балдарымдын дагы ушундай бутуна туруп, бири экономист, бири юрист, экөө тең кандидат, экөөнү тең өзүм окуган жактан окутам деп, экөөнү тең аспирантураларын Россиядан окуттум. Билем да, каяктан кандай билим ала алат, анан кандай адамдар болуп жүрө алат эми. Анан кыйын болду, бирок. Оор бекен, эже, жалгыз жүк көтөргөн? Кыйын, аябай кыйын. Анан аягы таттуу болуп калганы. Аз таттуу болдубу? Аягы таттуу болуп калганы жакшы экен. Таттуу жерин айтыңызчы. Таттуу жери келет, таттуу жери болот. Ошол балдарыңдын жашоосун болуп атканы, анан неберелериңдин болуп атканы, алардын жашоосун ынтымактуу жашап атканы, баягы мен көрбөй калганды ушу кызым көрсө экен деп жашайсың да. Бактысы болсо. Мен көрбөгөндү ушул балам көрсө экен деп жашайсың. Анан ошону көрүп турганда күйөө балам дагы, Кудайга миң мертебе рахмат, жакшы бала болгон үчүн кызым бактылуу болуп атат. Кудайга рахмат, келиним да ыймандуу, жакшы тарбияланган кыз болгон үчүн балам дагы ошо бактылуу. Бейкапар жашап атат. Анан ошолорго эле тобо дейсиң, анан дагы эле карап тура бересиң, дагы эле кабар ала бересиң, чочулап элечи. Ал дагы эми жаштар да, анда такай көз салам дагы элечи. Анан кээде ашып кетем, ашыкча кийлигишип кетем да. Ал болбойт экен да, аны болбой эле, биздин поколениеде ал бар да, кийлигишип кетме. Кийлигишип кетип эле: «Мама, болду дейм, мама, эмнеге эми биз чоңойбодукпу?» — дегенди укканда, анан жок, экинчи кийлигишпейм дейм өзүмөчү, убада берем. Болбой эле эртеси күнү кайра чалып эле кызыма, балама. Анан алар түшүнөт да. Баягы башынан баарын жалгыз эметип жүргөн киши ошондой болуп калат экен да, ал өнөкөт болуп калат экен да. Такай кабарланып туруп, тынчың кетип калып туруп, ушул калып калат экен да. Билесиң, ошону жасабай эле коеюн деп, бирок баягы мурунтан келаткан адат. Компьютерге жазылып калган кой, кантип атты экен, мынтип кетпесин, тигинтип кетпесе экен, кабар алайын, кичине акыл насаат айта коеюн. А карасаң, азыр балдарың сенден акылдуу. Чын. Балдарың кайра сага акыл үйрөтүп турушат. Азыр эми алар мени оңдоп калды, алар мени ремонттойт. Такай ремонттолуп жашайм азыр. А мындай кээде болобу, атаң көрүп, бир эл эмне дейт деп отура бербей, мындай өзүмдүн бактымды ойлоп, бир чай ичип, маңдай тескеп отурган бир киши болсо болмок экен деген нерсе болобу? Болот. Ошол кайсы убакта келет экен, билесиңби? Качан балдарың чоңоюп, бутуна туруп, анан кийин жанына түгөй таап алып, анан түгөйү менен кеткенде сен жыла түшөт экенсиң, кичине экинчи орунга жылып калат экенсиң. Эми алар сени ойлоп эле тура бербейт да, алардын өзүлөрүнүн жашоосу бар, алардын өзүлөрүнүн немеси бар, астында болгон эмелери менен. Анан сен кичине мындай калып каласың да, баягы мурун сени эле карап жашап аткан кездеге караганда, үчөөң эле мынтип жашап атсаңдан. Анан кийин ошондойдо мындай кээде болот экен да, мындай жалгызсырап каласың да, жалгызсырап каласың. Анан да келитең түшүп жана жаманчылыкка барганда, жакшылыктарга барганда жалгыз экендигиң билинет, аябай оор коет да. Оор коет, билинет, билинип эле калат. Анан кийин айтышат да: эми Кудай урбадыбы, эми балдарың тигинтти, минтти, сен өзүңдү да ойло деген айтылат да. Чора жолдоштордон айтылат, сунуштар болот. Анан эми баягы бирин эки жалгыз жүргөн убактарда деле бирин эки мындай адамдар болду эми, баягы эме деп. Бирок мен балдарымды кандай кабыл алат экен деп отуруп, аны чылдыра бересиң да. Балдарым мени кабыл алгандай балдарымды кабыл албасачы, аларды мынтип койсочу деп отуруп эле кете бересиң да. Анан кийинчерээк уже дитиң да барбай калат экен, дитиң барбай калат экен да. Ал бир определенный жашка чейин болот болуш керек ошол сезим эмелерчи, баягы ошо кабылдап алуу, анан ошону ынанып кетүү бир жаш. Болот окшойт да. Анан менин ушу убагым өтүп кеткен болуш керек ошондой убактардачы. Анан эми абдан жакшы эмелерим бар, жакшы адамдарым бар, подружкаларым бар, жакшы мындай эми баягы жан дүйнөм толо турган, сүйлөшө турган, кеңеше турган, анда эмес, тиги хулиганданып минуталарды өткөрө турган да подружкаларым бар. Ошолор менен билбей калам да. Өзүм мындай эркек мүнөз, тентегирээкмин да, мындай керилип чоюлуп эле жүрө бербейм да. А өзүм кааласам, өзүм деле эметип жиберем, уюштуруп эми кыздарды. Сонун эже. Мындай эме, мындай өзүмдү эмеге таштабайм мен, мындай эле кайгы күйүткө таштап эле, анан анткени туура көрбөйм да, анткенде болбойт да. Жашоо бир келип атса. Жашаш керек, жашаш керек. Мен өзүм башынан эле ойлойм. Мен өзүм, байкем айткан, жана тарбиялаган байкем айткан: «Сен эми, балам, өтө татаал жака бардың», — деген меничи. «Силердин чөйрөңөрдүн баары жалаң чыгармачыл адамдар болгон жерде ич күйдүрүктөр көп болот, көрө албастыктар көп болот. Анан сен деле ошол адамдын бири болгондон кийин сенде деле болот ошол сени ууландырып салат», — депчи. Мындай атаандашып, ичиң күйүп, көрө албай неме болгондо, адам, ошол адам өзү көп ооруйт да, тигил билбейт. Тиги сен ичиң күйүп аткан адам, сен өзүң эле уурайсың да. Анан ошону айтат эле да. Анан таптакыр эле мелтиреп эле, эчтеке менен ишиң жок эле, бирөөлөргө сүйүнүп коюп эле, теңкейип эле жашай бербе малга окшоп, атаандашып жаша. Сенде эми атаандашуу болуш керек. Орустар зависть деп коет, бизде атаандашуу дейт. Ошонун агы бар, анан карасы бар деп айтат эле байкемчи. Ошонун агы менен жаша, бирок бар болсун ошол атаандашуу, бирок өңү ак болсун. Ал эмне? Ал бирөөнүн ырыскысын талашпа, бирөөнүн тагдырына балта чаппа, жаманчылык кылба, андай мындай кылба, бирок атаандаш. А эмне үчүн мен, а эмне үчүн менде болбойт, мен деле эмне үчүн жасай албайм деген атаандашуу болуш керек. Бул сен өзүңдү сүйүү, өзүңдү сыйлоого кирет деп, ошо өзүмдүн байкемдин айтканы бар да. Мен ошону девиз кылып жашап келем да. Мен ошону так унутпайм да, ошону менен жашап келем. А сизге мындай таш койгондор болдубу, эжем? Эми таш койгондор, билбейм, мен ошончолук эле бир аябагандай эле бир айчүрөк, бир дүңгүрөгөн актриса болсом, мүмкүн болмоктур. Менин өзүмдүн, менин актерский планым экинчи пландагы ролдор, главныйдан кийинки ролдор да. Анан меники ошондой болгондуктан, ошол негизги ичкүйдүктүктөрү жасаган актерлор менен жолум кошулбайт да. Жалаң биринчи планда ойногон, жалаң. Ошо биринчи планда ойногондор чабышат да. Алардыкы кыйын да, аякта кыйын. Анан экинчилердики, анын баары тең мага окшогон эле актрисалар болот да. Алар деле мендей эле актрисалар болот. Анан өз ара бизде деле мүмкүн, болушу мүмкүн, баягы бир ролго экиден актриса коюп коет, бир үч актриса коет. Анан өз ара эме болот да, ким ойнош керек, мен комиссияга мен ойнойт, премьерага бул ойнойт деген моменттер келип калат да. Ошондойго атаандашуу болот. Анан аны режиссерлор чечип коет. Мен режиссерлорго ушулду айтарам, абдан ыраазымын. Мен режиссерлордун чечими менен мен ал өзүмдүн багытымды, өзүмдүн ролдорум негизинде, өзүмдүн жолумда мен абройлуу эле орундарда болуп жүрдүм да. Азыр бир жаштардын дагы биз менен аралашып, кинолорго түшүп калып атпайсызбы. Анан жаштардын дараметин кандай көрдүңүз? Мындай дагы кийин дагы мындай дүңгүрөтө турчу дарамети бар бекен ошол жаштарда? Жаштар аябай мыкты азыр, Назира. Азыркы жаштар аябай мыкты. Силер бизден да билимдүүсүңөр, бизден дагы зирексиңер, бизден дагы эмесиңер. Азыркы жаштардан чыгат. Жана бир гана нерсе мени мындай бушайман кылат да, чыга турган жаштар да бар. Ал үчүн ошол ошондой ошо режиссердун колуна түшүшүңөр керек да, ошондой адамдын колуна түшүшүңөр керек да. Анан ошондой адам болсо, ошол адам алып чыгат, жаштар чыгат ошондойго. Ошондой жөлөп, таяоо, туура түшүнүп, ошо сени алып туруп, сени менен иштеп, сени алып чыгып, сенин талантыңды, сенин аракетиңди, сенин немеңди алып туруп, ошону сүрөп жиреп кеткен. Режиссерлор болуш керек да. Силер ошондойго туш келе албай калып атасыңар. Көп эле таланттуу кыздар туш келе албай калып атат. А биздин убагында өтө мыкты режиссерлор болгон, ошондой инсан режиссерлор болгон. Ошо көргөн да, мисалы үчүн, бизди көргөн, кимдин кандай, эмне экенин, кимдин канча дарамети бар, кимдин колунан кайсы келет. Анан ошону мына биз, менин курсташтарым, мына Гүлайым эжекең, Канымет эжекең, мына Назира эжекелериң биздин курсубуздун башынан келат, героинялар болуп келген кыздарыбыз да театрларда эле. Буларды ошол режиссерлор алып чыкты да. Эч качан актриса өзү чыга албайт, чыга албайт. Аны бирөө алып чыкпаса, кимдир бирөө болуш керек да, бир кимдир бирөө бир алып чыгыш керек да, бир дарбазасын ачыш керек да, ошого жол жасап бериш керек. Ошондо ошол өз деңгээлинде адам, актриса чыгат, актер да чыгат. Биздин, мына, биздин курсташтарыбыз ичинде ошондой кыздарыбыз, мына, курсташтарыбыздан да бар, эркектерибизден да бар. Мына, билесиңер, Байтобөт байкеңер, мына Мукамбет байкеңер, дагы санай берсем, булардын ар бири, мына кыздарыбыз дагы, балдар, жигиттерибиз дагы, мына ар бири бир өзүнчө бир гүл да. Гүлдөрдүн аты бар го, өзүнүн жыты бар. Ошондой бирден гүл да. Мындай таптакыр эле бир жыты жок, көркү жок эч кимди алган эмес экен ректор Горбунов, алган эмес экен да. Бирине бири окшошпойт, анан биринен бири деле калбайт да. Өзү, ар биринин өзүнүн орду бар, өзүнүн орду бар. Мына ошону таба билген режиссерлор болуп калды бизде, болуп. Анын баары азыр өтүп кетти, алар өтүп кетти. Мына азыр ошентип иштеген режиссерлор жок болуп атат. Тилекке каршы. Мынакей, мен ачык эле айтып коеюн, режиссерлор мейли уксун, көрүшсүн. Бул менин өзүмдүн жекече мындай бүгүнкү күндөгү мына жаштарга, актерлорго. Мен окутуучу катарында бүтүп чыгып атат да бизден. Күчтүүлөр, ооба. Силерди көрүп атабыз да. Анан силерди ошондой кылып, бир өзүнүн жанагы мен айткандай эле, искусствону сүй, өзүңдү искусстводон сүйбө, искусствону, өзүңдү искусстводон сүйбөй, искусствону сүй дегенди жасай турган режиссерлор азыр жок болуп атат да. Өздөрүнүн эле расчеттору менен, өздөрүнүн максаттарын көздөп эле. Анан андайлар эмне кыла калат? Даяр нерсе деле ала калат да, атактуулар да ала калат да, күчтүүлөр да ала калат да. Чыгыш керек да, понимаешь? А жок, именно жаштардын ичинен ошону биз түйшүгүнө бышып алып чыгып, жаңы лицолорду, жаңы кыздарды, жаңы жигиттерди алып чыкканга ушул өзүн таштап койгон, карьерасын экинчи планга таштап койгон режиссерлорду эми кечирип коюшсун, мен акыркы убактарда көрө албайм да, көрө албай атам. Сонун. Көрө, мүмкүн чыгып калар, мүмкүн болуп калар. Болуп калар мындай. Баары, мына мен Шамил Дыйканбаев, мен бул баламды кайда болсо, эмне болсо да, мен бул баламды дайыма айтам, айта бермекчимин. Мыкты режиссер да, мыкты режиссер. Сонун. Ушундай бир кур расчеттор менен жашабайт, кур эмелер менен жашабайт. Ал эч качан өзүн мындай бир жеңил желпи бир эмелерге тиги бара калып, анан муну ала калайын, анан тигиндей боло калайын дегендер менен көп барбайт. Анын билими да ошондой. Анын атасы Дыйканбаев мурунку поколение, чоң атасы режиссер, эң таптаза, честный киши болгон, белгилүү драматург, белгилүү акын. Мунун ошо генасында тазалык бар да, мунун генасында бар. Анан ошол убакта капризный дагы, өзүнүкүн бербейт. Азыркы заманда андай кишилер эмне болот? Кичине туура эмесирээк кишилер болуп эсептелип калат да. Эже, мына Ыйт дегенде зыйт деп тургандар жакшы көрүшөт азыр жетекчилерчи. Ооба, артты карадыңыз да. Анан артты караганда жүрөгүңүз, көкүрөгүңүз топук элеби? Сонун жашоо жашап атам деп ойлоп атасызбы? Менби? Жакшы жашоо жашап атам, жашадым. Эми Кудай кандай тагдыр буйруган болсо пешенеме, мен ошону дагы рахмат айтып көтөрдүм, рахмат айтып турчумун, ыйлап турсам да рахмат айтчумун. Сүйүнүп аткан маалда жакамды кармап, жер түкүрүп, рахмат айтчумун, каниет кылып. Мен ыраазымын, ыраазымын, жаман жашаган жокмун. Абдан мындай тузу да бар, калемпири да бар. Шекери да бар дегендей, ушундай бир жашоону жашадым. Бирок ошолордун баарынын эң аягы, жыйынтыгым мени аябагандай ынандырып койду да, ынандырып койду. Азыркы жыйынтыгым. жыйынтыгыңар, э? Азыркы учурдагы балдарымдын тагдырларынан, өзүмдүн ушул жашка келгендеги мындай оорудум, ушуларым мени ынандырып койду. Анан арттагылардын баары көбү эме болуп калды да. Көз жазында эле калып калдыбы же? Көз жазында деле калбайт. Или кандай болот? Ары бериден так калат, Назира. Калабы? Калат, бирок сабак катары калат да. Ошондо сабак катары калат, сабак катары калат да. Анан ошонун баарына тобо дейсиң да. Шүгүр. Мүмкүн, ошону мага тагдыр сынап бергендир. Мүмкүн, жаратканым мага сынап бергендир. Сынап берди эле, бергендир, мен көтөрүп кеткендирмин тырмаланган. Ошон үчүн бүгүнкү күнгө жетип отурасыңар да. И анан кантип артыма карап, анан мен нааразы болуп же эме болбойм, ыраазы эле болом. Коллективиме да ыраазы болом, курсташтарыма аябагандай ыраазы болом, бир туугандарыма ыраазы болом. Бир эле өкүнүч, бир эле арманым, бир эле өкүнүчүм: мен ар качан эстегенде, үйдөнбү, кечинде жатып, баягы келиниме келтирип атканда эстегенде, көзүмөн жаш агып кетет. Атам менен энемдин өңүн билбей калгандыгым да, тааныбайм да. Ошочу таанысам, тарттырмакмын да художникке, мынандай, мынандай, тигине мынандай иштеп тарттырмакмын. Вот ошол жок, ушул жагынан ачкамын да. Мээримге суусадыңыз да, эже. Сагынам да, ачкамын ушу. Анан эми өзүм эне болуп отурсам, өзүм ата ордуна ата болдум, эне ордуна эне болдум. Анан кийин эми уят деп, анан мындай кайраттанасың да. Балдарыңызга болушунча бердиңиз да өзүңүз да ала албаган нерсеңерди. Эми бердим го деп ойлойм, бирок аябай эме, аябай катуу, катуу кармадым да. Балдардыбы? Балдарды аябай. Эмнеге, катуу эже? кармадым. Ошо катуу кармаганын айынан тиги Ошто жүргөндө театрда мага тиги эме деген, тиги кличка коюшкан, тиги Давлет деп. Азыр тиги Көл театрынын көркөм жетекчиси го Давлетчи. Анан кийин ошо эжем гестапо деп койгон да магачы. Мен балдарды өтө катуу кармадым да, анткени жалгыз өзүм болдум. Өзүм гастролдо да жүрөм, выездде жүрөм. Балдарым үчүн үйдө такай квартирант кыздарды кармайм бесплатно. Ошо кечинде балдарым убагында садиктен алып, эметип, үйгө келип, тамак ичилип, укташсын деп. Биз түн ичинде выездге кетип калабыз, кийин түнкү 4тө келебиз, 3тө келебиз. Актерский иштин бир бүт эмесин мурунку союз убагында иштедик да биз. Азыркылар эчтеке, актерский иштин кыйынчылыгын көргөн жери жок, городской болуп жыргап жүрүшөт. Анан кийин аябай катуу кармачумун да, талапты катуу койчумун. Коркот элем баламды, эркек бала эметип кетпесин деп кичине. Туура эмес баспасын. Атасы кийин эркерээк өскөн жигит эле, мындай мындай ошо генасына кетип калбасын деп коркот элем. Кызым тиги, кайдан билем эми, квартирант кыздар менчилик тарбия бере албайт, мындай мындай болуп кетпесе экен деп. Анан мен кетпейт элем да, Назира. Мен бир чындыгымды айтайынчы, мен Ош театрынан кетпейт деле элем. Мен бир эмеге барып калдым да, эме, бир болгарка аялга барып калдым да. Андай эме кылып, ден соолук боюнча барып калсам, ошол аялдын, эми башка жагын, майдаларын айтпай эле коеюн, «Возьми дочку, уезжай отсюда» деген репликасы болду да мага. Анан ошол менин моюягыма эмени, ийнени сайып кадап койгондой тура берди. Эмне үчүн анда? Менин кызым жетинчи класс окуп аткан кез ошондо, ошо 93-жылы. Чоңоюп калган, жакынакай болду, узун бойлуу, симпатичный эме болуп калды. Анан «Возьми дочку и уезжай отсюда» деди да, бүттү, бүттү. Ошол боюнча мен кетишим керек деген эмени койдум бияка, бүттү, кеттим дедим дагы, сразу үйүмдү сатканга эме кыла баштадым. Коркуп калдым да, эмне себептен андай деди, кандайдыр бир бирдеме күтүп атабы кызымды, тигиндей мындай деген эме менен мен кетейин дедим. Анда балам бул эме, милицейский школдо окуп аткан, и балам тиякта турса, анан кызым биякта, алып кетейин да, Бишкекке барып туруп жашап, экөөнү бирге, кайра бирге тарбиялап, экөөнү кайра өзүм карап, неметип, чоңойтуп, анан кийин тынч болсун деп. Анан кийин анан бир орус кошунанан сурандым, үйүмдү сатып бер деп. 3 күндө тапты ал. Бир жигит таап келди, бизнесмен жигитти. Анан кийин ал жигит. Мен бирөөгө көргөзөйүн, эже, ал ошол кишиге жакса, мен алам, деди. Анан бир жапжаш келинди алып келди. Анан келин келип карады, карады. Мен баягы кичинекей комната, кичинекей комната, эки комната болчу да. Анан кийин кыз алам деди. Кудай жалгап, эже, мына шкафыңызды, анан мыналарды да таштап кетесизби, деди. Таштап кетем, айланайын, дедим, эмне кыламан мен деп. Анан деп эле, анан жигит мага айтты: Эже, мен сизге жыйналганга, даярдалганга 3 күн срок берем, анан КамАЗ менен келип сизди бекер жеткирем Бишкекке, деди, даяр туруңуз, деп. Ушундай кетти да. Шар шар болуптур да. Ойбойбой, вообщечи. Анан дал ошондой болуп калды, дал ошондой болду, дал ошондой болду, дал ошондой болду. Анан кийин анан кетип калдым. Тияктан трудовой эмени бир мындай бир эме кылганда билбептирмин, перевод серевод жасалат деген. Театрга да айткан жокмун эч кимге кетем деп. Жөн эле темный лес ка болуп эле кылып калды. Жанагы нерседен эле корктум да. А эмнеге менин кызымды алып кетти депчи. Бул бала деген кыйын да. Анан кетип калдым ошол. Анан ошол 93-жыл болчу. Эми ал келгенден кийин кыйынчылыктар аябай көп болду. Ал көп сөз, аябай көп сөз. Театрлар албай койду, орун жок, биз билген эмес да мен, эч жерде орун жок деп койду. Ош базарынын оозунда банкенин капкагын сатып отурган күндөрүбүз болду, кызым экөөбүздүн жашаш үчүн эме кылып. Анан жакшы подружкамдын эки комната үйү бош болчу биякта, Калык Акеевде, ошого киргенбиз. Ал кыз подружка менен сүйлөшүп койгом. Балам сабагын окуй берди. Анан кызым экөөбүз ошентип 1-сентябрга өзүм эме койдум: 1-сентябрда балдарым өзүнүн үйүнөн сабакка барышы керек, дедим. Мен өзүмө приказ бердим да: өзүнүн үйүнөн сабакка барышы керек, ушуну жасайсың, дедим. Анан? Ал анан квартира издей берет. Жана эме алмашып аткан кез, рубль менен сом. Эменин, рубльдин баркы жок болгон, а мен 100 000 рубльга сатып келгем да. Окуй күн, анан? Анан кийин анан Жоголуп кеттиби неме? Кызым экөөбүз, жок, аны эме, кызым экөөбүз анан спортивный кийинип алып, анан рекламаны алып алып, баягы ар бир эмеге барабыз мындай. Үйгө. Чакан өзүбүздүн баабызга ылайыктуу адрестер жөө кылдырабыз да деп жүрүп, анан ушул азыркы полдомду таап, эски автовокзалдын жанынан полдомду таап, анан тигил макул болду. Мени тез кеткенге жардам берсеңер, ушундай эме жок, очередь экен да, поезд вообще кеткендер аябай көп экен, орустар. Анан кеткенге эмем жок болуп атат, деди. Анан балам айтты: Я вам найду, деди. Ал эми все таки органдын окуусунда окуйт да. Я найду вам, деди, вагон, деп. Анан кийин анан баягыга балам жүгүрүп, анан бир беле кылдышы кылып, бирөөлөр менен сүйлөштү окшойт, бирдеме кылды окшойт, эметип жүрүп, анан анын жүгүн жүктөдүк, эме кылып, аны үйдөн кетирип, анан анын үйүн анан ремонт кылып. Эми орустун сасыган эле үй экен, аябайчы, кире албайсың. Анан аны аябай анан кырып, анан кийин төрт беш жери ремонт кылып, анан 1-сентябрга бир эки күн калганда бүттү үйүбүз. Анан кийин анан төркүндөрүмө айттым: мен Бишкекке келдим, деп. Баары кайра да тил уктум, кайра да тил уктум. И качан болсо ушинтип өзүң өзүң түйшүк салып басып жүрөсүң, ой, айтып койбойсуңбу, депчи. Эмне айтканда, силердин өз турмушуңар бар, өз жашооңор бар, мен өз проблемамды өзүм чечишим керек да. Деп, анан кийин анан үйгө эме кылып, төлөй кылып, чайга чакырдым да. Анан ошондой болуп, анан Бишкекте болуп калдык. Анан министерствого ишке орношуп калдым. Тиги министерствого элдик театрлардын үстүнөн курировать этип. Аңгыча Чолпонбек Базарбаев министр болуп келип калды. А Чолпонбек мени как актриса вообще обожает этчи да. Менин бир ролум бар болчу, Сонетка деген. Комиссия болуп барып көргөн да. Ошондон кийин эле моя Сонетка дечи, мен аты башымды деле көп билбейчи. Анан министр болуп келип калды. Анан мен аякта иштеп атып, бир кагазга кол койдурайын деп, министрге кол койдуруш керек болуп кирип калдым. Анан кирип калсам эле: А сен эмне кылып жүрөсүң биякта? деди. Биз жобо жазабыз да, жобо жазып, анан киргизип, ошонан иште дейбиз. А мен ушундай иштесем, бүт, жок, деди, сен театрда иштешиң керек, театрга барасың, деп койду. Ошентип отуруп, анан ошол анан Чолпонбектин жардамы менен Театрга келдиңиз. бияка анан киргизип, перевод кылып салды. Ох, сонун, жыргадыңызбы? Айтпайм. Кетип баратам, автовокзалдын фонарлары жанган цементинде бийлеп жүрөм, кыйкырып ырдап атам. Эски автовокзалдын түн ичинде эч ким жок да. Кетип баратам, ырдап атам, тегеренип атам, бийлеп атам, өзүмчө бир рахатка, бакытка батып. Сонун, сонун. И анан кийин, анан үйгө барып, анан кийин өзүм ишенбей, анан кийин, анан театрга келгенде аябай чочуп кирип, анан жанагындай болуп, анан жана байкелер, эжелер мени ушундай жакшы кабыл алды. Кабыл алдыбы? Ошо бай аксакалдар кабыл алды меничи. Кабыл алышып, анан ошолордон эме, мээрим күттүм. Ошолордон ошол мени билгизбей, анан кирип кеттим да. А так аябай жаман экен да. Келсем, Гуля бар экен, Гүлайым эжекен. Ал да ошентип бата албай турган экен, келиндей болуп, жаңы келген келиндей болуп. Сонун. Ошондой. Анан экөөбүз жетелешип алып жүрөбүз. Анан Коридордо да таанышып жетелеп кеттиңер. жүрөбүз. Анан кийин, анан ошентип, анан ушинтип иштеп нетип калдык. Ох, сонун, эже, аябай сонун. Дагы тим эле камера резинка болсочу, тим эле таң аткыча «анан, эже, анан» деп отурмакмын. Ар бир көчөбүзгө Аны кирип экөөбүз жашообуздун. тиги тартпайт да эми. Аны экөөбүз бир бөтөлкөнү коюп алып, бир тамак жасап коюп, анан кийин сүйлөшүп кечке керек да. Балдейт этип сүйлөшүш керек да. Сонун. Кудай буюрса, андай күндө болуп калат. Ооба, сонун. Бүгүн Кыргыз Республикасынын эл артисти Турганбүбү Бообекова менен аябай сонун жашоосуна сүңгүп кирип, аябай тим эле ичим, ай, ушу камералар дагы бир резинка болуп чоюлса дагы сүйлөтсөм деген нерселер калып калды, эже. Айтпа. Атайын ушу улуу башыңызды кичүү кылып, макулдугуңузду берип, келип, жан дүйнөңүздү ачып бергениңиз үчүн ыраазымын, эже. Мен үчүн Рахмат. чоң сыймык. Алтын. Силердей адамдар. Силердей кыздар ачып бербегенде, анан эмне, анан ала кетмек белек. Тияка барганда курт кумурска менен жылан угуп да койбойт да. Ошон үчүн. Рахмат. Мен да сага абдан ыраазычылыгымды айтам. Жакшы көрөм, сыйлайм, бир жакшынакай бир келечек каалайм, чыгармачылык чоң чоң бийиктиктерди каалайм, Назира. Рахмат, эже. Ден соолугуң болсун жана балапаныңдын өмүрү узун болуп, Амин. ыймандуу болуп. Амин. Ошо мен азыр балдарымдан көрүп аткан ырахат, бакытты ошо сен да ошо балапаныңдан көр. Амин. Анан Амин. балапанымдан көрөт элем деп эле жалгыз жүрө бербей, менин кылган жаңылыштыгымды кайталаба. Ооба, эже, мен Жалгыз мага сабак калба. бердиңиз бүгүн, «жалгыз калба» дедиңиз. Жалгыз калба. Жок, бул Амин, чындык. амин. Муну баары эле айтат. Рахмат, Баары эле эже. айтат. Мага да убагында айтышчу да, анан баарын аткара бербейсиң да. Ооба, аябай сонун, эже. Бактылуу болуңуз, дагы көп жашаңыз, дагы көп көп шакирттериңерди чоңойто бериңиз, дагы сонун спектакльдерде ролдордо ойноңуз. Рахмат. Мындан Рахмат. кийин аябай дөөлөттүү, сөөлөттүү карылык болсун, эже. Рахмат, рахмат. Алдыда чоң сонун нерселер күтсүн Рахмат. сизди. Аябай Рахмат, ыраазымын, жакшы айланайын. көрөм, эжем. Рахмат, рахмат, алтыным, рахмат. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, бүгүн Кыргыз Республикасынын эл артисти Турганбүбү Бообекова менен керемет маек болду. Сиздерге абдан жакты деп ойлойм. Ой пикирлериңиздерди комментарийге калтырып коюңуздар жана каналыма сөзсүз түрдө катталып коюңуздар. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта аман туруңуздар.